Бүгүн биз кызым экөөбүз өзүбүзгө кийим тандоону үйрөнөбүз. Жаш кыздарга кантип размерин туура аныктап, кийим тандап алсак болот? Эң эле биринчи биз жаш балдардын жашын карап эме кылсак болот. Экранда көрүп турганыңыздардай, Фаберликтин өзүнүн размер деген немеси бар, кантип размерин туура аныктоого болот деген. Биринчи жашын аныктайбыз. Менин кызымдын жашы 5 жашта. 5 жаштагы кыздын эми ошол өзүнүн возрастына размерлери туура келеби, бою туура келеби, ошону дагы өлчөп койсок болот, чтобы биз возврат кылбаш үчүн, чтобы биз туура эмес алып калбаш үчүн, туура келбей калат деп коркпош үчүн. Туура өзүбүзгө кийим тандоону үйрөнсөк, башкаларга да туура тандоого жардам беребиз. Демек, бизде туура жакшы консультант болобуз. Эң биринчи биз баланын боюн көңүл бурабыз, боюна көңүл бурабыз. Таблицада көрсөтүлгөндөй, рост А деп турат. Аны кантип өлчөйбүз? Биз баланын боюн өлчөйбүз. Кызым, Боня, кел, мындай кылып туруп, баланын макушкасынан, мына башынын учунан бутунун учуна чейин өлчөйбүз. Бутунун учуна чейин өлчөгөнүбүздө кызымдын размери, мына, рост 109 сантиметр чыкты. Демек, бул жерге 5 жаш болду беле? Мынакей, рост 109 сантиметр чыкты. Эми рост В дейт, охват груди. Көкүрөгү, бала семиз болуп калышы мүмкүн, арык болуп калышы мүмкүн. Бою туура келгени менен көкүрөктөрү чоң келип калбайбы десек, анда биз көкүрөк жагын дагы өлчөсөк болот. Кантип өлчөйбүз аны? Колу свободный эле турат, ошондо мына көкүрөк жеринен айлантып туруп өлчөйбүз. Бул жери 60 сантиметр чыкты. Рост груди ошондо 60 сантиметр. Эми бизге жамбаш жагы кысып калбаш керек кийимибиздин. Жамбашын өлчөй турган болсок, жамбашынын эң неме жеринен өлчөйбүз. Арканы карап кой, кызым. Ой, так, 63 сантиметр чыкты, 63 сантиметр. Эгерде белин дагы өлчөй турган болсок, ал бизде рост F болуп калат. Ошондо белин дагы ушундай эле эң ичке жеринен өлчөйбүз. Бул жери бели 59 сантиметр чыкты. Эмесе салыштырып көрөлү Фаберликтин өзүнүн размери менен. Кандай көрүнүп атабы? Так, карап көрө турган болсок, мынакей размерлерди. Так, 5 жаштагы кыздыкына 110 сантиметр рост асы, охват груди 59, 60 болуш керек экен, менде 60 чыкты, значит, менде 110-размер туура келет. Охват талии дейт, 56 сантиметр. Талиясы бир аз бизде чоңураак чыгып калды, 59 сантиметр чыгып калды. Охват бедр эмеси 60 сантиметр. Ну ничего, бели кичине жоонураак экен, бирок биздин размер, биздин кызыбызга болгон размер 110 же болбосо 116-ны деле алсам болот экен. 6 жаштыкын ала берсек деле болот. Кичине бала чоңоет дегендей, башка дегендей, өзүңүздөр көргөндөй, 110 же 116. Эң биринчи возраст деген жеринде 5-6 жашты алсам болот. 6 жаш деген заказ кылсак, уже биз адашпайбыз, жаш балдар чоңоет дегендей. Сиздер менен болгон Кымбатбек кызы Гүлпери болду. Бул видео сиздерге жакшы жардамын тийгизет деген үмүттөмүн. Саламатта калыңыздар.